Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Оодо мен Мерим Асаналы. Акыркы учурда орус рублинин күнү түшө баштаганы баткендик мигранттарды түйшөлтүп, Орусиядан келген каражат эсебинен күн өткөргөндөрдү үнөмдөгө түрттү. Эгер мигранттар туруктуу ишин таштап келе беришсе, бул жактан абалдагы да оорлоп кетеби деп чоочулагандары да бар. Бул тууралуу кененирээк Баткенден Жеңиш Айдаров баяндайт. Өткөн жыл башынан бери Баткен облусунан четте иштегендер 6,5 миллиард сомдон ашыгыраак каражат которушкан. Баткендик 24 жаштагы Мирланда Орусиядан иштеген бир туугандарынан 20-25 миң рубль ай сайын алып турган. Ошол акча менен бул жактан бала чакасы менен тирлик өткөрүп, каражат ашырып турчу экен. Эми минтип орус рублине баанын түшүп кеткени, алган акчасы тамак ашынан артпай калыптыр. Россияда ата-энем бар, үкөм бар, иштешет. Үйдө бала чакам менен үкөлөрүм бар. Шулар кичине жинде салышат, шулардын жинде акчасыга тирчилик өткөзөбүз. Канча салат? Канча салат турат ай? Айга 20-25 миң салаттар. Анан бир элек маанде акча да. Эми тирчиликке жинде артышат. Мынары бери эптеп тирчилик кыласың. Азыр түшүнбөйт. Салат пайда жок. Баягындай тирчилик болбой калды. Билбедим, кайтып келелер. Азыр 1.90 бир тирчилик жүрбөй калды. Расмий маалыматта Баткен облусунан 40 миңдей киши четте жумуштап жүрөт деп айтылса, бул сан кыйла көп. Анткени ар бир кеткен киши каттоодон өтпөйт дешет бейрасмий булактар. Кышкы эс алууга келгендерден тышкары Орусиядан тапкан каражатына алымсынбай, мекенине келип жаткандардын саны да улам ашып жатат. 31 жаштагы Жазгүл жолдошу менен 5 жылдан бери иштеп жүргөн жумушун таштап, келгенине 1 айга жете элек. Абал өзгөрбөй ушул боюнча кала берсе, кантип тирлик өткөрөрүн амалын издеп жаткан учур. Эчеле болбоду дегенде тамек айдап, дыйканчылык менен алектенебиз да дейт. Күйөөм экөөбүз Москвада жүргөнбүз, Россияда. Экөөбүз биригип айга 40 миңге алат эдик. Ону жеп ичип менен калганын бияка Кыргызстанга салат эдик. Ошондо бияка 20 миң чейи артат эле да, ошол келет анан бияка. Курс түшүп кетти. Жеген ичкен тамак ашыбызам көтөрүлүп кетти. Убакта жашабам кыйындап кетти, анан кайтып келе бердик бияка. Азыр келип үйдө эле бекер отурабыз. Биякта иш эм жок экен да. Мектепте мурун мектепте иштегенмин. Азыр мектепке кирип иштейин десем места жок. Эми билбесем эмне кылабыз? Жер алып, парник сарыны эгип, тамек кылып, ошого иштесекпи же курсун эмесар көтөрүлсө. Рублин курс көтөрүлсө кайтып Москвага кетебизби? Облус аймагынан Орусияда жумуштап жүргөндөр жылына 6,5-7 миллиард сомдой акча которуп турушчу. Эгер рублга баа ушундай сакталса, бул көрсөткүч быйылкы жылы күтүлгөндөн азыраак болчудай. Орусияда жумуштап жүргөндөр да, бул жакта алардан үмүттөнүп тургандар да, баары эле акчанын алмаштыруу баасын тынчсыздануу менен кабардар болуп турат десек болот. Кээ бир мигранттар абалдын мындай болушунан улам Кыргызстанга кайтып жатышса, көпчүлүгү дагы деле баанын өзгөрүшүнөн үмүттөнүп Орусияда кала берүүдө. Орусияда абалдын дагы 2 жылдай ушундай турушун серепчилерин айтканына карай турган болсок, мекенине кайтчу кыргыздар али көп. 55 жаштагы өрпөйжө үй бүлөсүнөн 8 киши Орусияда иштешет. Жыл бою топтогон акчасына улам бир баласына үй жай сатып алып жайлап жаткан экен. Дагы 2 баласына үй жайы жок турат. Бир аз күтүп рублге болгон баа ушундай тура берчү деп болсо, Кыргызстанга кетебиз деп турушканын айтат. Күндөн күнгө курс баштап, бирге бир деле болбой калды. Ал жака жөнөтсөң деле пайда жок. Бул жакта тапкан зарплатабыз квартирадан жеген ичкенден документтен артпай калды. Эмне кылышыбызды билбей күтүп турабыз. Эсли курс көтөрүлсө иштейбиз, болбосом Кыргызстанга кайтып кетсекпи деген оюбуз бар. Же ал жакта деле нормальный иш жок. Акчанын куну ушундай болуп, Орусияда иштегендер мекенге массалык түрдө кайтса, бул жактагы абалдан тынчсыздангандар да бар. Азырынча жергиликтүү бийлик же мамлекеттик деңгээлде четтен кайткан мигранттар үчүн кам көрүү маселеси карала элек. Облус губернаторунун орун басары Бакир Жолжуев жарандар бир аз тамакты тыйып, чектеп жеп калышат. Евразиялык экономикалык аймакка кирип калсак, абал мүмкүн өзгөрөр деп күтүп жатабыз дейт. Жарандарынын ичинде Баткен облусунан барган мигранттардын дагы ойлорун чалкештирип турат да, аралашып кетти. Себеби алардын тапкан маянасын куну түшүп кетти. Которууларында куну түшүп кетти. Мына жакында буюрса бирдиктүү экономикалык союз чоң ааламга жол ачат. Баягы мурдагыдай миграцияга байланышкан документтерине, баягы жумушка орношуудагы шарттарына дегендей биз Кыргызстан үчүн жоюлат. Бул дагы иштиктүү аракеттердин бири.
курумду кичине тартууга туура келет. Мурдагы диабетти. Май айынан Кыргызстан бажы биримдигине кирери айтылганы менен абал дароо өзгөрүп кетери күмөн. Анткени күндөн күнгө четтен кайтып жаткандардын саны арбып турат. Алар үчүн алектенер нерселер уюштурулган жери жок. Андыктан массалык түрдө мигранттар кайтпагандан кийин расмий бийликтер эле кеткендерди эсепке алуу менен гана чектелип турушат. Баткен райондук миграция жана жумуштуулук бөлүмүнүн башчысы Кубанычбек Сайкалов эгер тирилик өткөрөм дегендер үчүн Кыргызстанда деле жолун таап иштесе мүмкүнчүлүктөр бар экенин айтат. Келген адамдар ушул май айындагы жанагы таможнюк бийликке киргенден кийинки барганга даярдыктар жүрүп жаткандыгын айтышууда. Себеби бир аз биздин мигранттарга болгон шарт оңолобу деген элдин үмүтү бар. Келгендер бул жактан эмне менен алектенип атат? Азыркы учурда биздин маалыматтарга таянсак, өтө эле чоң потоктун келгендиги байкалат элек. Бул жакка келип жумушсуздук боюнча катталгандардын саны азырынча өзгөрө элек. Кризиске байланыштуу көпчүлүгү келип өзүнүн акча топтогондор келип Кыргызстанда деген өзүнүн бизнесин, ишмердүүлүгүн жүрүшкө аракет кылып жаткандар бар. Орусиядан мигранттардын мекенине кайтышы массалык түрдө байкалбаганы менен күндөн күнгө көбөйүп жатканы талашсыз. Мекенине келгендер дароо бул жактан алектенип кетери жумуш болбогону бул чоң көйгөйдү жаратат. Абал корчушу мүмкүн. Кылмыштуулук, жумушсуздук баарын бирдей чечүү кыйын болуп калат деп чочулагандары да бар. Жергиликтүү журналист Аскар Баймуратов мамлекет алдын алып аракетин жүргүзбөсө, мындай бекер пост жаштардын санын көбөйүшү терс натыйжаларга алып келиши мүмкүн экенин айтат. Рубльдин сомогарда баасы түшүп кеткендигине байланыштуу мына азыр Россиядан келген биздин мигранттар булардын бул жерде болуп жатканыгыны мамлекет тарабынан эч кандай бир кам көргөн бир да программа же болбосо бир бирөө алектенген нерсе жок да. Бул дегендик эми мигранттар бул жерде көбөйө турган болсо бул жакта дагы иш жоктуктан уурчулук кыскасы терс коомдо терс көрүнүштөр жумушсуздуктун айынан көп пайда болушу бул айдан ачык көрүнүш да. Бул жакта кандайдыр бир программа иштелип буларга жумуш таап бергенге же болбосо ошол Россияда буларга жеңилдиктерди жаратып бериш керек да. Маселен азыр мына патенттердин аябай кымбат болуп кеткендиги орус акчасына баанын түшүп кеткенден улам мекенине келгендер азырынча мурда топтогон акчасына эле жашап турушкандай. Жеңиш Айдаров, Баткен.